Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууда ушул тору кашка кулун чыгат. Абакандан келип бир тай. Азыр маалыматын алабыз. Маратке, Абакандан келгенде канча болду? 2 ай болуп калды. 2 ай болуп калды, э? Тай канча айлык бул? 7 ай болуп калды. 7 айдан 8 айга уже өтүп калды. 7 айдан 8 айга, э? Бою канча бар? Эй! 147ге чейин да. 1.45тен 1.47ге чейин, э? Эт жаныбар. Мына үч бут ак экен. Буттары, ден соолугу, ичип жеш кандай кулундун? Баардыгы жайында. Ден соолугуна жооп, а, буюрса? Ден соолугуна жооп. Туугандар, кулун аксы да, 7 айдан 8 айга өтүп атат дейт. Мына кулун сынын көрүп атасыңар, өтө жакшы, туугандар. Соору, көкүрөк, азыр алды жактарына көрсөтүп берейин. Мына, көкүрөктөрүн карагыла, туугандар, туяктары. Мына кашказы борсок кашка экен, туугандар. Үч бут ак экен, төрт казыгы таза дейт. Ден соолугу буюрса жооп экен. Азыр баасын сурап берейин. Маратке, кулундун баасы канча, Маратке? 200 соток. 200 000. Жакыныраак. Кеми барбы 200 000ден? Кичине кичине жол коюп беребиз. 200 000 кеми бар экен, туугандар. Мына сурайсыңар, жолуна өтүп берем дейт. Бою 1.45тен 1.47ге дейт. Тай 7 айлык кулун экен. Кыргызстанчы жеткизүү бар, туугандар. Номерлерди калтырабыз, номерлерге байланышка чыга бересиңер, кимге жаккан болсо кулун.